Бир әйелди шашынан мойнуна орап туруп асып, кыйнап атыр эди деди. Шыңғырып атыр, шыңғырып атыр. Бир әйелди эмшегинин учунан асып коюп туруп асып атыр. Бир әйелди ар жагынан асып туруп, асып, азаптап атыр. Бир әйелдин жыландар аузунан кирип алдынан, алдынан кирип аркасынан чыгып атыр. Сонда пайгамбар саллаллаху алейхи: «Булар кимдер?» — деди. Шашынан бурап коюп азаптанып аткан әйелдер, башыны орамалмен орамаган әйелдер деди. Караң, әйелдик шаш кылып берген шашыны кыркып, караң, башында Аллах субхана шашты әйелге зейнет кылып берди. Бизде азыр 199% әйел шашына, мени шашымдан сәл ак үлгөн да олардын шашы. Бул кыяметтин, буну пайгамбар алейхисалам айтып атыр. Буну эки көкүрөгүнүн учунан азаптанып аткан әйел, шыңгырып азаптанып аткан әйел, ол омураун жакпаган, омураун жакпаган әйелди. Караңыз, әйелдердин азабын, буну пайгамбар алейхисалам кабар берип атыр. Аягынан асып коюп азаптап аткан әйелдер, булар күйөөүнүн рухсатынсыз кетип базарлап жүргөн, базарлык кылып, базарларда сауда кылып жүргөн әйелдердин азабы болуп атыр. Буну пайгамбар алейхисалам айтып атыр. Жыландар аузунан кирип аркасынан, аркасынан кирип алдынан чыгып атыр, булар зинахор әйелдер деди. Буну пайгамбар алейхисалам кабар берип атыр.